Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз сөз эркиндигине басым күчөдүү, бийлик клооп басылмасын жоюу процессин баштады деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу политклиника басылмасынын жетекчиси, иликтөөчү журналист Дилбар Алимбаева. Дилбар айым, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Дилбар айым, бүгүн ушул Бишкек шаардык прокуратурасы Октябрь райондук сотуна клооп басылмасын жоюу боюнча арыз менен кайрылганы маалым болду. Анан баягы кайрылуусунда минтип атат да, клооп басылмасынын материалдарында азыркы бийликтин жүргүзгөн саясатын кескин сындап, мамлекеттик муниципалдык ишканалардын өкүлдөрүнүн кадыр баркын кетирүүнү көздөгөн терс мүнөздөгү жарыялары басымдуулук кылат деп атат. Анан прокуратуранын бул арызында келтирген жүйөлөрүн медиа эксперттер абсурд деп аташты да. Андай эле жалпыга маалымдоо каражаттарынын бийликти сынга алуусу баягы мыйзам менен чектелген эмес да, туурабы? Ооба. Бул негизи эле көптөн бери массалык маалымат каражаттарына, болгондо да эркин массалык маалымат каражаттарына болгон басымдын уландысы деп бааласак болот да. Буга чейин мисалы үчүн массалык маалымат каражаттарынын ишине тоскоолдук кыла турган, ооздуктай турган бир катар цензуралык мыйзамдар демилгеленип, алардын айрымдары кабыл алынганга жетишти. Анан байкап көрсөңөр, ар бир эркинмин деген медианын баардыгына ар түрдүү чабуулдар болуп атат. Ошол эле Азаттыкка сот иштери, Кактуска сот иштери, 24 кийжи эркин журналисттердин суракка чакырылышы, ошонун ичинде клубко дагы буга чейин дагы бир катар аракеттер болгон. Бул жанагы биз фейк боюнча закон деп ошондой атап калбадыкпы? Закон ложной информации, о защите от ложной информации деген. Ошол мыйзам боюнча да бир катар жабууга аракеттер болду. Менин оюмча клубтон булар эч кандай кынтык таба албай койду. Ушуга чейин аябай издешти, кандайдыр бир чара көрөлү деп. Бирок клооп деген бул аябай дасыткан профессионалдардын командасы да. Булар фактыга таянып аябай эл аралык деңгээлдеги мындай иликтөөлөрдү жасап жүргөн, журналистик этиканы сактаган, жогорку стандарттар менен иштеген команда. Анан булардан эч кандай кынтык таба албай эми ушул кадамга барып атышат деп ойлойм да. Мен ал прокуратуранын ошо сотко жазган катын окуп көрдүм. Эми бул жөн эле күлкүнү келтире турган нерсе да. Клооптун материалы бул бийликтин саясатына каршы жүргүзүлүп келиптир дейт. Анан ошонун ичинде мисалы үчүн клооптун материалдарынан кийин миграцияга баткен эли көп кете баштаптыр дейт. Анан алардын материалдары элдин психологиялык эмесин, маанайын бузат экен. Дагы сексуалдык бир немелерин психикасын бузат экен. Анан ошол материалдардан кийин чет эле баңгизатка мындай кызыгуу пайда болушу мүмкүн деген сыяктуу бир абсурдтук бүтүмдөрдү чыгарып атышат экен. Бул албетте өтө мындай коркунучтуу көрүнүш десем болот. Анткени бул сен саясатың менен макул болбогондун баардыгын, чындыкты айткандын баардыгын ушинтип жаба берсең, камай берсең, бул эмне деген коомго бара атабыз да биз? Биз Түркмөнстан эмеспиз да. Кыргызстан деген өзүнүн демократиялык баалуулуктары менен мактанып келген буга чейин. Биз экономикабыз боюнча башка өлкөлөрдөн чабал болгонубуз менен биз деген демократиянын аралчасыбыз, бизде сөз эркиндиги бар, башка мамлекеттерде жок сөз эркиндиги бар деп мактанып келгенбиз да. Акыркы жылдары эмне болуп атат? Биз коомчулук көрүп атат да ошонун баардыгын. Бирок мыйзамда сын айтуу, бийликке карата сын айтуу бул мыйзам менен чектелген эмес да, э? Мыйзам менен чектелген эмес да. Бул деген ар бир жарандын конституциялык укугу. Ошонун ичинде массалык маалымат каражаттары да эркин болуш керек экени мыйзамдар менен бекитилген да. Бул эч кандай цензурага жол берилбеш керек. Эми
Bu Türkmenistan'da misal üçün rasmi türde mıйзам менен бекитилген. Бийликти сындаганга болбойт депчи. Биз эмне Түркмөнстан болуп атабызбы? Мындай бул баягы бийликтин ошо баягы башка эме мүмкүнчүлүк жок болуп калгандагы аракеттери деп ойлойм да. Анткени клуб акыркы учурда дагы аябай өзүнүн күчтүү иликтөөлөрү менен чыкпады, ошого шылтоо менен эле жапканга аракет кылышат. Ошо жана ошо акыркы клубтун иликтөөсү жана Барселона академиясынын академиясы тууралуу болду эле да, жана имаратты салууга УКМКнын төрагасы уулу балдары жана баягы мурдагы президент Курманбек Батиевдин жакындары, ошол жана Росатом компаниясынын жанагы Казакстанда көмүр казган күмөндүү өнөктөшү аралашып жатканы жөнүндө айтылган эле да. Анан эле 2 күн мурда президент Садыр Жапаров Кабар улуттук маалымат агенттигине маек берип, клооп баштаган жанагы эркин сайттарга кайрылып, жалаң негатив жазып, инвесторлорду качырып жатасыңар деп айтты эле да, айыптаган. А бүгүн мынтип прокуратуранын баягы сотко кайрылуусу белгилүү болуп отурат. Анан өлкө башчынын бул түздөн түз буйругу менен клоопту жоюу процесси башталды десек болобу, же прокуратуранын жанагы бөрк ал десе баш ал деген аракети болуп атабы? Менин оюмча булардын эркинмин деген медиалардын баардыгын жабууга аракеттери буга чейин эле болуп келген. Анан балким ушул акыркы иликтөөлөр аябай мындай катализатор болуп берген деле болушу мүмкүн. Бийликтин кыжырына тийген болушу мүмкүн. Эми кандай десек, ошол президенттин өзүнүн түзмө түз ошентип бузукулук кылып атасыңар, анан тоскоол болбогула жок дегенде инвесторлорду качырып атасыңар деп айтканын өзү дагы бир мындай күлкүлүү иш да. Негизи журналисттер өзүнүн ишин аткарып атат. Ал болсо айтып атпайбы, мына клооп деген инвестор тартам десе аларга деле жер беребиз, алып келсин деп. Клооптун жумушу инвестиция тартуу эмес да. Алардын иши ошол факт менен чындыкты чагылдырып берип туруу. Алар өзүнүн милдетин түзмө түз аткарып атат. Анан президент дагы бир мындай түшүнүктөрдү дагы жалпылап мындай башкалар желмооз көрсөтүү менен алектенип атпайбы? Булар бузукулар, булар негатив жазат жалаң. Анан ушулардын айынан ушундай болуп атат депчи. А чындыгында андай болгон жок да. Чындыгында эмне болуп атат? Чындыгында алардын жакын адамдары аралашып атпайбы? Ошол эле чоң күмөндүү жагдайларга, коррупциялык схемаларга аралашып атпайбы? Мунун өзү баягы мамлекеттик системанын иштебей жатканынан кабар берип атабы деген суроону жаратат да. Эмне үчүн ошол баягы көзөмөлдөгөнү уулумду жөнөтүп койдум деп атпайбы? Неге уулу кимдин немесинде статусунда көзөмөлдөгөнү бар атат да? Инвестицияны башкарган бизде ведомство жок бул мамлекетте. Анан ушуларды айтып атканы албетте бийликке жакпай атат. Айтканда дагы факты менен айтып, мындай аны жокко чыгарганга мүмкүнчүлүк бербегендей кылып факты менен тизип берип коюп атпайбы? Анан тилекке каршы бизде баягы медиа сабаттуулук менен көйгөйлөр бар, элдин көбү маалыматты тандаганды билбейт. Анан жөн эле ошол жалпылап айтып койгон сөзүнө эле ишенип постторду жазган көрүп атабыз, комментарий жазгандарын көрүп атабыз. Тилекке каршы ушундай экен да бизде жагдай. Ошо жана президент ошо кабар агенттигине берген маегинде политклиника, ошо сиздердин басылмаңыздардын соңку иликтөөгө дагы жообун берди. Азыр ошо кыска үзүндүнү көрсөк ошо иликтөөдөн, андан кийин суроом болсун. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети 2022 жылы Ысык Көл облусунун аймагындагы кымбат баалуу кыймылсыз мүлктү мамлекеттик менчиктен мыйзамсыз чыгарып алуу фактысы боюнча кылмыш ишин козгогон. Бул иш боюнча бир нече адам шектелип кармалганы, алардын ичинде SK Development компаниясынын жетекчиси Алексей Конев да бар экени кабарланган. Поликлиника бул иликтөөсүндө Алексей Коневдин жана ал жетектеген SK Development компаниясынын айланасындагы күмөндүү жагдайларга Президент Садыр Жапаровдун баласы Рустам Жапаровдун жана президенттин жакын адамы деп айтылып келген Арзыбек Буркановдун кандай байланышы бар экендигин айтып берет.
Ушу президент өзүнүн жообунда баласы Рустам Жапаровду жана сиз айткандай курулушту көзөмөлгө алууну тапшырма бергенин айтты, ошо жерине жиберипчи. Анан ошондой эле өлкөгө баягы ири инвестицияларды тартуудагы анын иш аракеттерин ачыктады да. Анан бул эми баягы түздөн түз үй бүлөлүк башкарууга алып барат деген ой пикирлери айтылып, коомчулукта баягы кызыл талкуу жаралды да. Анан сиз бул ойго кошуласызбы? Биз үй Ооба, бүлөлүк мен башкарууга кошулам. баратабыз. Азыр буга чейин дагы оюмдун жарымын айтып кеттим окшойт. Негизи биз Кыргызстан буга чейин көргөнбүз да үй бүлөлүк башкаруу эмнеге алып келерин. Аскар Акаевдин мисалында, ошол эле Курманбек Бакиевдин мисалында үй бүлөсү аралашканда эмне болгон жагдай экенин. Андан кийинки президенттер мындай үй бүлөмдү аралаштырбайм деп ошондон сабак алганын айтып келген да. Ошонун ичинде Садыр Жапаров дагы айтып келген бир нече жолу. Мен деген үй бүлөмдү аралаштырбайм. Мурдагы бийликтерден сабак алам деп айтып жүргөн. Анан эмнегедир биздин бийлик ошо келгенде башында эле бардыгы эле ушундай убаданы берет. Мен деген үй бүлөмдү аралаштырбайм. Мен эркин медиаларга мындай тоскоолдук кылбайм, сөз эркиндигин унутпайм деп убадаларды берет дагы эле 1-2 жылдан кийин көздөрүн май басабы иш кылып ошолордун баардыгын жасай башташат да. Тилекке каршы бул азыркы бийлик дагы ошол жолго түшүп алды окшойт. Анысын мындай жашырбай деле калды, ачык эле айтып калды. Ооба, мен уулумду койгом, көзөмөлдөсүн деп койгом. Анан болбосо урдап кетмек депчи. А эмнеге урдап кетмек? Бизде мамлекеттик система иштебейби? Эмне үчүн ошол Керемет банктын кредитин төлөбөй жүргөн адам болсо, төлөбөй жүргөн болсо алып келип төлөттүрдүк, анан кийин алып келип иштетип атабыз дейт. А төлөбөй жүргөн болсо алып келип төлөттүрүп ал камалбайбы? Эмне үчүн ал чыгып кетет? Баягы эч жака чыкпоо арызы менен бошоп, бирок деген биздин иликтөө көрсөткөндөй ал чет өлкөдө жүргөн далили болуп атат да. А мындай мыйзам иштеген өлкөлөрдө булар түрмөдө чыгыш керек эле да. Түрмөдө отуруш керек эле. Анан уурдаган акчалары ошондо сот менен кайтарылып алыш керек эле. Биз тескерисинче биз ошолор менен өнөктөш болуп иштеп жатканын көрүп туруп таң каласың да. Ошол эле жана кайра клооптун маселесине кайрылып келсек, жана прокуратуранын катында клоопко карата 2021 жылдын ноябрында УКМК тарабынан баягы иликтөө жүргүзүлүп, бийликти басып алууга чакырык жасаган деген бир айып менен баягы сотко чейинки териштирүү жүргүзүлгөнү жана баягы экспертизалар болгону айтылып жатат да. Анан бул кайсы материал тууралуу кеп болуп жатат? Анан жана сиз айткандай клооп бул баягы эл аралык стандарттар менен иш алып барган басылма болуп атса, анан кантип баягы чакырып жазады эле, жазамак эле да? Бул дагы бир күмөн. Алар тизмелеп аткан материалдарда эч кандай андай чакырыктар жок. Клооп такыр эле бийликти басып алайын, ошого чакырайын деген аракети да жок да, чындап келсечи. Алар жана сиз айткандай жогорку стандарттарды сактаган, журналистик этикадан такыр чыкпаган команда. Анан булардын иши такыр кындыксыз болгон үчүн ушул чараларга барып атат деп айтып өтпөйүнбү жана? Анан бир мындай корко турган адамдардан коркуш керек да бийликчи. Мына коопсуздугубузду башка жактан сактабайбы? Бизде башка маселелерибиз жок. Ушу эркин журналисттер, активисттердин оозун эле карап калган деңгээлге келип калып атпайбы? Клоптун анда материалында андай эч кандай чакырыктарды көргөн жокмун. Алар андайга жол да бермек эмес. Бул жөн эле ошо аларды жабууга болгон шылтоо деп ойлойм. Анан биздеги экспертизалар кандай иштерин дагы биз билебиз да. Бийлик кандай буйрук берсе ошону кынтыксыз аткарып берген экспертизаларыбыз бар. Биз муну азаттыктын мисалында деле көрбөдүкпү? Ошол жана бийликти күч менен басып алуу беренеси акыркы жылдары аябай мындай популярдуу беренеге айланды да. Анан жакында эле баягы жазуучу, публицист Олжобай Шакирди УКМК кармап, анан 2 айга соттун чечими менен камакка алынды. Бийликке баягы суроо салган медиаларга, укук коргоочуларга, жарандык активисттерге баягы болгон басым күчөп атат, аны баарыбыз көрүп атабыз.
Bu söz erkindigі баягы коркунуч да дегенди билдирет эмеспи. Бирок эркин басылмаларды жоюу, жабуу жана элди коркутуп үркүтүүлөр менен бийликтин аягы өзү жаман бүтөт. Эмне деген кесепетке алып келиши мүмкүн деп сиз да жана айтып өттүңүз. Эми баягы тарыхка көз чаптырсакчы, эми бул кырдаалды бийлик эгер түшүнсө азыр кандай кадамдарга барышы керек эми? Эмне кылыш керек ошол мурдагы бийликтин тагдырын кайталап калбаш үчүнчү? Негизи мен буга чейин дагы бир пост жаздым, ошо бийлик өзүнүн баягы маалыматтык көйгүндө калып калып атат депчи. Анткени ушул анын айланасындагы адамдар жана маалыматтык саясатын жетектеген адамдар бийликке каршы өтө ыплас жолдор менен мамлекеттик каналдын журналисттерин, мамлекеттик мекемелердеги пресс службанын кызматкерлерин баардыгын троллго айлантып алды да. Андан коркундай уялбай деле ачык айтып калышты. Алардын баардыгы ушул эркин массалык маалымат каражаттарын эркин активисттерди каралоо менен алек болуп атат. Бийлик ошол көйүктө, маалыматтык көйүктө калып калып, биздики баардыгы эле сонун болуп аткан турбайбы, ушундай эл колдоп атат экен, анын канчасы фейк, канчасы мындай реалдуу аккаунттар экенин мындай талдаган деле жок бийликчи. Өзү ошого тилекке каршы ишенип атат. Бул кырдаалдын эң коркунучтуу жагдайы ошол да. Бийлик түшүнсө, бул эркин медиалар, ошол эле активисттер бийликтин душманы эмес. Тескерисинче ошол чындыкты көзгө сайып көрсөтүп турган тарап ошолор да. Булардын эч качан мисалы Садыр Жапаровдун бийлигин алып алайын деген амбициясы жок. Булар корко турган адамдар эмес да. Тескерисинче ошолордун жасаган ар бир ишинен сабак алып, туура жыйынтык чыгартырса өзүнө да жакшы болмок. И өлкөнүн өнүгүүсүнө да жакшы болмок да. Мына ошол канчалаган мисалы коррупциялык схемаларды иликтөөчү журналисттер ачып берип атат. Бул деген укук коргоо органдары жасай турган иш да. Ошону алып туруп эле даяр кейстер. Кылмыш козгоп, ошол каманчусун камап, төктүрчүсүн төктүрүп ала турган жерде го. Бирок тескерисин көрүп атабыз, биз иликтөө жасагандар менен күрөшкө өтө алды да бийлик. Мунун кесепети албетте жакшы болбой турган биздин тарыхыбыз, жакынкы эле тарыхыбыз көрсөтүп турат. Азыр мындай сабак алса болот да. Эми жыйынтыктап келгенде флопту жоюу процессинен бийлик аягына чейин чыгара алабы деген суроо да. Же болбосо жана азаттыкты дагы жабуу процесси эмне менен бүттү? Ортого келишимге келишти же ушундой менен ишти жаап бүтүрсө болобу? Эми кантип сайттын иштешин басылманын иштешин уланта алабыз да? Негизи басылманын иши токтобойт. Мен буга 100% ишенем. Анткени азыр техниканын заманы өнүккөн учурда аны жаап салуу такыр болгону ошол финансылык аракеттерин Кыргызстанда токтотуп коюшу мүмкүн. Болбосо булар кадимкидей эле иштин алып бара берет, алардын сайтын жаба да албайт. Башка платформаларда дагы токтото албайт да. Ал үчүн Түркменстандай болуп эле бүт Facebook, YouTube'тун баардыгын жаап салыш керек. Ал ошону жаап салган Россияда деле VPN менен көрүп атышат. Ага азыркы дүйнөдөгү бир да бийликтин күчү жетпейт, антип жаап салам десечи. Билбейм, ошону билип туруп бул бийлик эмнеге мындай кадамдарга барып атканын. Болгону бир аз ишин татаалдатышы мүмкүн баштапкы учурда. Толугу менен жаап салуу такыр. Бирок биз баарыбыз буга кайдыгер карабашыбыз керек, анткени бүгүн клубко келсе эртең бизге келет. Ошону ар бир жаран түшүнүшү керек. Баягы өзүнө адилетсиздик келмейинче адам түшүнбөйт да. Азыр айта берет да, ооба жаап салсын, булар эмне пайда келтирмек эле деп. Ошол карайлап чындыктап байкалганда ушул эркин журналисттерге келишет да ар бир адам. Ошону түшүнүш керек. Ошону туптуур айттыңыз, анткени өзү Садыр Жапаров деле баягы куугунтукта жүргөндө, оппозицияда жүргөндө эркин массалык маалымат каражаттары аркылуу баягы коомчулукка өз оюн билдирип жүрсө да, ошо баягы Ооба да. адамдын
институтум бул кыска экен деген коротко память деген ошол. Психолог. Эми баягы коомчулук өзү таразалап туура чечимге келип калыстык каякта экенин өзү таразалап алат го. Анан биз болсо баягы эркин журналисттер өз жумушун улантып дагы да коомчулукка ошо чындыкты жеткирип турганга аракет үстү жумуш айырмакчыбыз. Анан көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу эскерте кетсек, бүгүнкү эфирибиздин темасы ушул Клооп басылмасынын айланасында түзүлгөн кырдаал тууралуу болду. Биздин эфирибиздин коногу ушул поликлиника басылмасынын жетекчиси, өлкөдөгү иликтөөчү журналисттердин бири Дилбар Алимова айым болду. Дилбар айым, сиздин бизге берген маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, бизден алыстабаңыздар. Күндүн актуалдуу темалары менен биз кайрадан эфирге чыга бермекчибиз. Саламатта туруңуздар, көрүшкөнчө. Маатыш калга.